Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн мен сиздерге баарыңыздар эле билген, шаарга караган западный тарапта жайгашкан Кызыл Байрак айылынан сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы жери, каналга жакын, 6 соток, 20га 30, кызыл китеп бар, пустой, тегиз, каалагандай фундаментти куюп, үйдү сала бересиздер. Коммуникация боюнча сүйлөйлү. Свет бар, көчөлөрү шагыл, каналга 150 метр. Могул жерлер соцобъект, мектеп, садик, ФАП, мына бош орундуктарга түшөт. Ошол себептен пустой, бош, чоң болуп турат. Жакшы да, балдарыңыздар пешком эле барып келе берет. Сатылуучу жер участогу ушул. Мына көчө тарабы 20 метр и ичкериги 30 метр, тегиз, пустой. Анан мына жерден суу өткөн, каналдан сууну тарттырып алганбыз дейт бул жак кошуна экөө биригипчи. Мына, ишенбесеңиздер, крантты деле көргөзүп коеюн, суу бар да, кыскасы. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Каерде экен деп уже таң калып баштадыңыздар. Могул жерде кичинекей продуктовый магазин дагы бар экен. Мен турган жер бул шаарга караган Кызыл Байрак айылы, западный тарапта жайгашкан, билесиздер. Западныйдагы Ишкабан айылына кирип, түз жүрүп келе бересиздер. Ишкабан бүтөт, анан мына асфальт көчөнүн сол тарабын карасаңыздар, Кызыл Байрак айылы жазуудан өтүп эле солго бурулуп, түз жүрсөңүздөр, канал. Каналдан өтүп, Жаңы конуштун. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участокко келип калдым. Так, мына талдар турат го, бул жер канал, мен айткан каналчы. Каналдан өтүп, оңго бурулуп, мына жерде төрт көчө. Төрт көчөдөн эле кайра мына жака келесиздер дагы, ушул жерден эле солго бурулсаңыздар, бул үчүнчү көчө канал тараптан эсептегендечи. Сатылуучу жер участогу мына оң тарапта жайгашкан, туугандар. Сонун, тегиз, жакшы жер экен. Менимче, алган адам утат, келечеги бар жер. Мындай сонун жерлер уже продажага деле чыкпай атат. Мына, туугандар, ушул жер участок сатыкка чыгып аткан учуру. Мына фундамент забордон башталат, азыр дагы барып көргөзөм. И бул жерге чейин көчө тарабы 20 метр, ичкериги 30 метр. Мына жер кадимкидей эле көчө, туугандар. Могул жер садик, ФАП, мектеп түшөт экен. Мына ушул тараптарга бош орундук турат го, мына мектеп, садик, ФАП ушул жерде болот, соцобъекттер, түшүндүңүздөр. Балдарыңыздар пешком эле барып келе берет. Жакшы, өтө жакшы, туугандар. Мына талдар турган жер канал, туугандар, эске алып коюңуздар, үчүнчү көчө. Жогору тарапка чыксаңыздар, ошондо дагы ал жакта сегиз көчө бар, жалпысынан 11 көчөдөн турат. Бул үчүнчү көчө. Так, бул жак уже кошунаңыздардын забору, кирпич менен заборду уруп койгон. Могул жак болсо кошунаңыздардын фундаменти, заборго куюлган фундаменти. Туугандар, караңыздар, көчө тарабы бул жака 20, ичкериге 30, 20га 30 болгон 6 сотых. Кудай буюрса, фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер. Жакшы жер негизинен. Коммуникация боюнча айта турган болсок, свет бар, өзүңүздөр деле көрдүңүздөр. Суу маселесине келе турган болсок, суу дагы бар экен, туугандар. Себеби могул жер канал да, каналдан жердин асты менен сууну алып келип койгон экен. Могул жерден суу өткөн экен, туугандар. Мына кран турат, көрүп атасыздарбы? Могул кошуна экөө ошондой акча чогултуп, крантты алып келип койгон канал жактан жердин асты менен. Кыскасы, суу, свет бар, түшүндүңүздөр. Чек аралар такталган, сразу закон түрүндө госрегистрден өткөрүп берет. Болгондо дагы шаардагы госрегистрден өткөрүп аласыздар. Шаарга карайт да, бул жер келечеги бар жер. Ушул жерден баштап западныйга чейин, туугандар, жалган айтпайын, бир 3,5 километр гана чыгат. Ашып кетсе, 3,5 километр гана чыгат, туугандар. Западныйдагы баардык базарлар западныйда болуп калды. Машина базар, запчасть базар, кийим кече базар, баардыгы западныйда. Андыктан аракетти кылган адам гана утат, туугандар, аракетти кылган адам гана утат. Азыр бул жерлер только кымбаттайт да, түшпөйт бааларчы. Үйлөр дагы толтура, мына беш кошкон эл, көрдүңүздөрбү? Лайктан басыңыздар, тууган, урук, дос, жар, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер азыр көп, билинбеген менен жер издегендер өтө өтө көп, туугандар. Каалагандай фундаментти куюп, ишти кыла бересиздер. Кызыл китеп бар, госрегистр, шаардагы госрегистрден өткөрүп аласыздар, шаарга карайт бул жерчи. О, жогоруга чыксаңыздар, ал жакта үйлөр көп, туугандар, вообще үйлөр көбөйүп кеткен. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Бул Кызыл Байракка 127- маршрутка каттайт. О, Кызыл Байрактын аягына чейин каттай турган кылып койгон 127- маршруткачы. Андыктан эч кантсе ала берсеңиздер болот экен.